Урчундуу көйгөй актуалдуу маселе ачык пикир программасында. Аны мен Айсел Жаныбекова алып барам. Саламатсыздарбы? Бүгүн биз Т-93 жылдардан келе жаткан кара романтика, тагырагы криминалдык чөйрө азыркы Кыргызстанга канчалык деңгээлде кооптуу деген теманы алып барабыз. Ал эми биздин студияда конокторубуз дагы бар, эмесе тааныштырып өтсөк. Азыркы учурдагы эркин журналист Мирлан Дүйшөнбаев мырза. Саламатсызбы? Ошондой эле мына ушундай уюшкан кылмыштуу топтордон жабыр тарткан ишкер айым Чынара Жамгырчыева жекебиз дагы конокто. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Эфирди баштардан мурун биз ушул боюнча биз элдин пикирин дагы окуп көргөнбүз, эмесе экранга көңүлүңүздөрдү бурсак, андан соң эфирди улантабыз. Жок болуш керек, келечегинде болбош керек негизи. Адамдар башка жашоого өтүш керек да. Камаш керек алардын мисалы камакта болуш керек. Бирме. Шаардын бирге модо айланып калган, азыр жаш баланы сурасаң ким болосуң сен вор болом дейт, аракет болом дейт. Бул ошо өз айланып баратпайбы алар барат. Жакшылыгы жок болсо эргем криминалдын. Жакшы немеси жок. Чынара жеке өткөндө сиздин кайрылууңузду көрүп калдым. Ошол жерде бир заводумду тарттырып жибердим деген кайрылууңуз бар экен, э? Ошол тууралуу окуя боюнча кененирээк түшүндүрүп берсеңиз. Саламатсыздарбы? Эң биринчиден сиздерге рахмат, ушу чакырып маек куруп бергениңиздерге. Мен биз 2004 жылдан бери жабыркап келатабыз ушу кримтөөлдөрдөн. Себеби 2004 жылы Ош шаарында Ошская 371 даректе биздин тери иштетүүчү заводубуз бар болчу. Ал менин жолдошум Абдулаев Варистин атында катталган. Ошол кезде ушу кримтөөлдөр баш көтөрүп аябай дегендей бир кыйын мезгилдер болуп калган. Даже мектептерде дагы окуучуларга салык салып калган мезгилдерде ошо менин жолдошумдун заводун тартып алган. Эми атактуу эле ошол кримтөөлдөрдүн эмелери балдары төрө кылып түшөм. Азыркы аты Душка Кайманаты. Алтынбек Сулайманов. Эми алдын элдин баардыгы билсе керек. Ошолор биздин заводду тартып алып, ушул күнгө чейин бир бейт. Өзүңүздөр билгендей ушул 7-нчи канал 2021 жылы 13 январда заводду барып тарткансыздар. Ошол кезде элдин баардыгына белгилүү болгондон кийин Камчыбек Кыдыршаевич өзүнө арыз түшкөндөн кийин Төрөкулов Дүйшөнбаевди Оштон алып келген. Алып келип УКМКнын тергөө абагына кирген. Белгилүү болгон. Мына ошол жерде 2 ай тергөөдө жатып, анан кандай бир себептер менен бул киши чыгып кеткен, биздин заводду түшүнүп катып берген. Эгерде тергөө иши кандай деп чечим чыгарса, мен ошого макулмун. Заводду өткөрүп берем деген тил катып турат. Мына ошол күндөн бери мына бүгүнкү күнгө чейин заводубузду ала албай жабыркап келатабыз. Ушул керим чөйрөдө чорный дейбиз, кара дейбиз, мен ушулардан жабыркап келатам. Азыркы убакта мен эмне дейт элем Камчыбек Кыдыршаевичке бир жакшы бир алкыш сөзүн айткым келип атат. Ушу телевидениянын алдында туруп Камчыбек Кыдыршаевич, сизге мен абдан чоң ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат сиздин иши кылып аткан ишиңиздерге. Мен эмес, бүткүл кыргыз эли ыраазы болуп рахматтарын айтып атат. Мына кече күнкү эле Камчыбек Көлбаевди жок кылгандын себебинен канча деген кримтөөлдөр жок болуп атат. Бизге ошо кримтөөлү жок, таза жашоо керек. Себеби канча деген бизнесмендерге, чет өлкөдөн келген инвесторлорго налог коюп атат, э? Ошо налогдордон кутулуп, мынакей ар бир заводдо иштеп турса, биздин кыргыз элине жакшы эле деп. Албетте. Мигрант болуп чет элге барбайт элек, өзүбүздүн кыргыз элинде иштейт элек. Ошон үчүн кримтөөлдөрдү төөрдү менен жок кылса деп үмүт кылам. Буюрса, ал күндөр дагы алыс эмес деген ишеним күч. Ал эми Мирлан мырза, айтсаңыз, азыркы учурдагы мына ушул уюшкан кылмыштуу топ менен болуп жаткан күрөштү туура деп эсептейсизби? Албетте, мен башынан эле негизи ушул баягы коркунуч жок жарандарга, жарандардын коопсуздугу камсыз кылынган
жарандар эч нерседен коркпой жашаган. Биринчи кезекте жарандардын адам укуктары корголгон, анан кийин ушул мыйзамдар гана иштеген өлкөнү, коомду каалайм да. Мен өзүмдүн баягы журналисттик практикамда бул тема жөнүндө көп эле жазып, көп жолу жазып келдим. Анан кийин буга чейин баягы күрөш, уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш айтылып, жарыяланып, бирок иш жүзүндө ал кайсы бир сөз жүзүндө калып эле, иш жүзүндө бир натыйжа мындай болчу эмес да, иш көрүнчү эмес. Анан бүгүнкү күндө ачыгын айтыш керек, баардык нерсе биринчи жолу башталат да негизичи. Анан бүгүнкү күндө ошол УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин зор эрки каалоосу чечкиндүүлүгү менен ага кошулуп өлкө башчысындагы ушул саясий эрки менен бүгүнкү күндө күрөш башталып атат да. Бул албетте баягы күрөш бат эле бүтүп калбайт болуш керек, бир топко өз убакытты өзүнө алат. Анан кийин мен аябай колдоп атам, туура көрүп атам. Бул биринчи кезекте уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшү, бул биринчи кезекте жарандардын коопсуздугу, жарандардын тынчтыгы, өлкөндөгү ички коопсуздук, экинчи кезекте бул мамлекеттин имиджи, мамлекетибиздин инвестициялык климатына дагы түздөн түз таасир этет. Себеби сырттан криминал өнүккөн бизнеске, ишкерликке ушул уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү кийлигишкен, алар дайыма бир мындай терс таасир эткен өлкөгө ушул мыйзам менен гана иштеген, өз коопсуздугун ойлогон мындай бир орусча айтканда серьезный инвесторлордун келиши кыйын да. Албетте алар дагы өздөрүнүн өмүрлөрүнөн, өздөрүнүн ошо ишкерликтеринен, бизнестеринен чочулашы мүмкүн, ошон үчүн качып кетиши мүмкүн да. Эгерде мына аз көмүрдө эле буга чейин бир эл аралык уюм ошо дүйнөдөгү криминал өнүккөн өлкөлөрдүн тизмесин жарыялап, 50 өлкөнүн тизмесин жарыялап, ошонун ичинде биздин өлкө да Кыргызстандагы тилекке каршы бар экен да. Албетте ошол өлкөбүзгө инвестиция салабыз, жумуш орундарын түзөбүз деген инвесторлор биринчи кезекте ошол тизмени карайт. Криминалдын абалы кандай, мыйзам менен менин укугум кормолобу, мыйзам менен менин ишкерлигим, бизнесим корголобу, салыктарды убагында, башка төлөмдөрдү убагында төлөсөм мен өзүм ишкерлигиме, бизнесиме мыйзам чегинде жүргүзө алам ба, мамлекет тараптан кепилдик болобу деп ошол жактарын бүт биринчи кезекте ошол жактарын карап анан кийин келишет да. Ушул жагынан дагы ушул уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүү ушул жагынан дагы биздин мамлекетибиз үчүн аябай керек. Бизде бир гана нерсе мыйзам гана иштеши керек, баардыгы мыйзам чегинде болуш керек. Эч бир биздин өлкөгө келип аткан инвесторлор гана эмес, туристтер дагы, башкалар дагы ушул өздөрүнүн өмүрлөрүнөн коркпой, этпей келип кете турган өлкөгө айланышыбыз керек да биз. Мен ошон үчүн бүгүнкү күндөгү ушул УКМКнын бүгүнкү бийликтин уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөшүн баягы эки колдоп колдойм. Жана башкаларды бул ушул бүгүнкү күрөштүн тегеринде ар кандай баягы саясат аштырбастан, ар кандай сөздөрдү бир айтып айтпастан, баягы туура эмес маалыматтарды айтпастан, тескерисинче биз колдон келишинче маалыматтык жактан, жана башка жактан жардам берип колдошубуз керек да. Маалыматтык жактан дегенде бул бийлик өзү эле көп маалыматтар, эл дагы, коом дагы көп маалыматтарды билет. Ошол маалыматтарды айтып, алардан жабыркаган, алардан запкы жеген жарандар болсо, ишкерлер болсо, алар дагы кайрылып, канчалык ушундай маалыматтар көп болсо, ушул уюшкан кылмыштуу топторго каршы күрөш мындай бир максатына жетет, натыйжалуу болот да. Запкы тартып жатат деген демекчи, чынары эжеке айтсаңыз, буга чейин мен сот желилерден же болбосо тааныштардан угуп калгам да, мисалы көпчүлүк эле ошол айтып жаткан каралардан жабыр тартып келгенбиз депчи. А буга чейин эмнеге үнсөз жок, эч ким мынтип чыккан жок, ушундай болуп атат деп? Жок, буга чейин биз кайрылып эле интернет желесинде, кайсы бир жерде, телевиденияларда келе атабыз. Бирок бизге окшогондор бар, жабыркагандар. Алар эмнеге чыга албай атат? Алар корккондон чыга албай атат. Себеби бизге деле коркутуп алып атпайбы? Сен үй бүлөң менен кыркып кетебиз, өлтүрүп кетебиз деп өзүбүзгө кол салуулар болду. Күйөөм экөөбүздүн аркабыздан жүрүп машинабызды өрттөгөн күндөр болду го. Булар каралар мындай болот экен да, эми черный кримтөөлдөр деген болуп атпайбы? Булар эң биринчи
сага биринчи көрсөтүүсү болот экен. Шашпа, сени га мынаны көрсөтөм. Андан кийин өзүң үй бүлөңө көрсөтөм же болсо өзүңө көрсөтөм деген белги кет. Биз ошондон келетабыз. Эми Аллахым бир өлүмгө башыбызда. Эми чындыкты жашырбай жүрүп кечке агемгебиз менен ак минетибиз менен тапкан эмени биз бир эле кримтөөлдөргө берип коюп отурбайбыз да. Биз да аракет кылып күрөшүш керекпиз. Бирок биздей болуп күрөшкөн адамдар чанда ийлегендер ийлеп атат. Мисалы өзүңүздөр көргөндөй бир түрк бизнесмен келди. Өткөндө жанагы бир туугандар кайсы бир кафенин ээсин ыйлады эле. Эмне кылды ал кишини сындырып эле коюшту ошо чорнуйлар. Ошондойлор багыштары инвесторлор келгендерди бүттү. Буттан тушуп атпайбы? А биз кыргызстан жараны болгон үчүн мен калышпай келатам. Бир өкмөт бар. Укук органдары бар, мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз. Эгерде биз өлүп калсак дагы, буларды ким өлтүрдү деп сурала турган биздин Кыргызстандын өкмөтү бар деп биз ошого таянып ушул күнгө чейин чорнуйлар менен алышып келатабыз жолдошум экөөбүз. Ал эми Мирла Мирза, айтсаңыз азыркы учурда мына ошол криминалдар менен күрөшүү аябай катуу жүрүп жатат. Ал эми криминалдын ошол ишмердүүлүгү токтойт деген ишеним барбы сизде? Ошол бүгүнкү күрөштүн, бүгүнкү уюшкан кылмыштык топторго күрөшүүнүн натыйжасы, жыйынтыгы токтошу керек да. Мисалы, коррупция менен күрөшүүнүн натыйжасы коррупция токтошу керек, коррупциялык көрүнүштөр токтошу керек, мамлекеттик кызматкерлер, чиновниктер ошол элдин ырыс-кызына, мамлекеттин казынасына кол салбай, уурдабай калыш керек да. Ошондо максатка жеткен болот, натыйжага жетишилген болот. Ал эми уюшкан кылмыштык топторго каршы күрөшүүнүн натыйжасы дагы максат дагы ошол болуш керек. Максат ошол болуш керек. Бул ошол мынакей азыркы күндө баардыгы баягы бирин артынан экинчиси ошол криминалдык дүйнөдөн алыстап ушул мыйзам менен жашоо өтүп атканын билдирип атышат. Эгерде уюшкан кылмыштык топтун мүчөлөрү ошол видео кайрылар жасап аткан тергөөчүнүн алдында эгер бир кайсы бир тергөө учурунда, сурак учурунда ошондой бир убада берген болсо, ал убадасын эртең аткарбай койсо дагы эч ким мындай ал башка маселе да, айырмасын билишибиз керек да. Азыр жалпы кыргыз элине видео кайрылуу жасап, кыргыз элинин алдында мен ушул жаман иштен, мыйзамсыз иштен, ушул криминалдык иштерди токтоттум, мыйзам баштартып атам, мыйзам чегинде мыйзамды сыйлап, мыйзамды аткарып жашаганга өтүп атам деп айтышып атат. Демек жалпы кыргыз элинин алдында ошентип айтып видео кайрылуулар жасап аткандан кийин алар аткарылышы керек. Аткарылышы керек. Сөзүндө гана айтып койбостон, жашоодо дагы өздөрүнүн иш аракеттери менен ошону далилдеши керек. Анан кийин бул бүгүнкү бийлик мына күрөшүп атат. Буга биз аябай мындай колдоп сүйүнүшүбүз керек. А бирок бул баягы бүгүнкү бийлик болушунча жокко чыгарып, токтотуп ошонткенден кийин баягы бийлик алмашат. Бийлик алмашкандан кийин кийинки келген бийликтер дагы ушул күрөштү улантып дайыма баягы бийликтин укук коргоо органдарынын көңүл чордон дагы маселе болуп дайыма күрөш баягы системдүү түрдө комплекстүү түрдө жүрүп туруш керек да. Анан кийинки келген бийлик кайра эле бир жумшактык кылып уюшкан кылмыштык топторго каршы балким кандай бир кызматташууларды жүргүзүп кайра эле бир аларды тескерисинче аларды колдоп таяп тырнакча ичинде достошуп ошентип эгер ошентип кете турган болсо анда кыйын болот да. Ошон үчүн бул ар бир бүгүнкү бийлик аягына чыгарып бир максатка жетишти турган болсо кийинки бийликтер дагы ошону улантып ошентиш керек. Анан максат кайсы учурда жетишилет? Ошо бүгүнкү күндөгү мисалы үчүн биз эки күндүн биринде тигил же бул уюшкан кылмыштык топтун мүчөсү тигил же бул ишкерден жарандан мынча сом талап кылып опузалап коркутуп үркүтүп талап кылып аткан жеринен кармалды дегендей жаңылыктарды көп угуп атпайбыз. Ушундай жаңылыктарды биз укпай калышыбыз керек, көрбөй калышыбыз керек, билбей калышыбыз керек. Ошол уюшкан кылмыштык топтун мүчөлөрү ишкерлерди талап тоногонун баягы коркутуп үркүтүп салык тырнакча ичинде салык салгандарын баягы опузалап акча талап кылган фактылар, ушундай көрүнүштөр жоголуш керек. Эгер бийлик өзүнүн ушул күрөшү менен баягы чындап эрки бар экенин, кабылоосу бар экенин аягына чыга турганын көрсөтүп элге элди коомду ишендириш керек. Ошондо элде ишкерлерде жарандарда ишеним пайда болгондо тигил же бул уюшкан кылмыштык топтун мүчөсү коркутуп үркүтүп акча талап кыла турган болсо ал дароо кайрылат. Укук коргоо органдарына ошол эле милицияга ошол эле УКМКга кайрылат.
дароо чара көрүлөт. Буга чейин эмнеге мындай фактылар биз билбей көрбөй кой келгенбиз? Себеби ар дайым эле болуп келген. Болгону ошол запкы жеген жабыркаган жарандар, ишкерлер дейбизби? Алар баягы ишенич болгон эмес. Ошон үчүн алар алардын баягы жетегинде калып, алардын айткан сураган акчасын берип, анан кийин укук коргоо органдарына кайрылуулар өтө аз болгон да. Өтө аз болгон. Ошон үчүн бул күрөш өзүнүн максатына жеткен эмес, эч кандай бир жылыш болгон эмес. Ошон үчүн мындан ары бийлик өзүнүн бүгүнкү күрөшү менен чындап күрөшүп, аягына чыгарып жок кыла турганын өз бүгүнкү аракеттери менен, мындан аркы аракеттери менен элди, жарандарды, коомду ишендириши керек. Ошондо бул максатка жетишилет. Ушул кылмыштуу топторго каршы күрөш, деги эле криминалдыкка каршы күрөш жыйынтыгы болот дагы. Анан кийин анын жыйынтыгы болгондо эл өзү эле аны сезет, билет, ишкерлер деле сезет, билет, өздөрүнүн жөнтөрлөрү менен сезип, анан кийин ушул мыйзам гана иштеген криминалдык чөйрө болбогон, криминалдык дүйнө баш көтөрбөгөн мамлекетте жашоо кандай жакшы экенин өздөрү эле сезишет да. Чынары же ошондо айтсаңыз, мисалы сиздин жаныңызда дагы көптөгөн ишкерлер бар да, ошолордун арасында дагы мына ошондой жабыр тарткандар барбы? Бар болсо кантип чакырат элеңиз, келгиле үнүңөрдү угузгула депчи? Конечно, ишкерлер бар. Эң эле мен бир орчундуу нерсени айтайын. Болгон эле мына Мадинаны кет кылайын. Мадинада канча деген, мен билгенден бир 360 же 400'ün тегерегинде уйгур улутундагы бизнесмендер бар. Алар Кытайдан келген жарандар, туурабы? Эми ошол эле жерде мен өзүм да иштедим. Ал кандай экенин мен билдим. Бизнесмендерди кандай кылып буттан чалганын көрдүм ошол жердеги. Мен аны айтайын. Мынакей Салимов Турсундайды Мадинанын казайынын кармады го кечээ күнү. УКМК. Бул туура иш кылды Камчыбек Кыдыршаевич. Себеби дегенде ошону эле кеп кылып кетейин. Салимов Турсунтай мына өзүм кирип сүйлөшкөндө ошол жерде мен место алып иштетем. Складтарыбыз бар. Ар бир кирген машинага $300 $700 чейин алат да. Бул бизнесмендердин канын ичкенинге жатабы? Албетте жатат. Алар эмне болот? Салимов Турсундайдан коркушат. Эртеңки күнү сен визаңды бербейм дейт. Эгерде алар Салимов Турсунтайдын сөзүн укпаса, а жерде чорнойлор бар. Барып туруп кайрып коюшат сен деп сындырышат. Коркконунан жанагы атасынан корккон баладай болуп жүгүрүп чуркашат. Бул ушундай нерселер көп биздин кыргыз элинде. Ошон үчүн алар деген өзүнүн укугун коргой албаган адамдар булар. Биринчиден бөлөк өлкөдө турушат. Эртеңки күнү бизди деген депорт кылып койшабы, бизнесибизди алып койсо канча миң миллион деген товарларыбыз жатат, ушулар кала бербесин деп ошол чөгүп коркушуп чорнойлорго баш ийип, ошол хозяинге баш ийип коркуп жашаган бизнесмендер толтура биздин кыргыз элди. Чекеден чыгат. Алар келип айтса айтат эртеңки күнү. Эй, сен кечээ күнү барып айтпадың беле? Тете карызданып, эми кайра менин колума келдиңби? Эми чык мына жерди бошот дейт. Эмне мына мени өзүмдүн местамды алды го, Салимов. Акырында барып туруп машинабыз дөрттөдү го. Чорнойлор баш болуп. Мына айтан ачык, мен Кыргызстандын жараны болгон, мага ушундай көрсөтөт атат. Эгерде башка жактан келген жарандарды жөн эле тебелешет биздин эмелер, чорнойлор. Ошон үчүн эч ким эч жака бара албайт бизнесин тарттырыш үчүн. Ошо. Азыр сиз айтып атпайсызбы, кайрылдым депчи, УКМКга кайрылдыңыз, туурабы? Кайрылуудан кийин эч кандай мындай реакция болгон жокпу? Кайрадан коркутуу үркүтүүлөр? Мен азыркы убакта коркуу жашоодо келгенибиз ачыктан ачык айтып келем. Дагы деле биздин эмебиз, ден соолугубуз, өмүрүбүз коркунучта. Бүгүн бар, эртең жокпуз деп жашап келген, жашап эле келатабыз ушул күнгө чейин. Эми Кудайга шүгүр, мынакей азыр
kürümtölдөрдү жок кылып атат деген үчүн бир аз да болсо жандана баштадык. Шүгүр. Ишеним пайда болду. Ишеним пайда болду. Эртеңки күнү биз жумуш баштасак дагы бизге коркутулар жок деп кичине үмүт кылып калдык. Жакшы. Анан Мирлан мырза айтсаңыз, бул жерде учурда жаш балдарды байкасаңыз, мына ошол крим авторитет деп коебуз, крим төбөлдөрдөн шыктанып жашаган көптөгөн жаш балдар бар экен. Аны биз жанагы эле кайрылуулардан байкап жатабыз. Видео кайрылууларда жолдо жатышпайбы? Ошолордон байкап жатабыз. Мына ошондой өсүп келе жаткан жаштарга тарбия бериш үчүн кандай жолдорго барып, кандай иш-чараларды көрсөк болот? Ошол баягы өтө ошол мыйзамдагы урлар, криминалдык уюшкан кылмыш топтун башында тургандар деги эле баягы кримилөктөр бизде баягы алардын алардагы кандай бир өздөрүн өздөрүн бир жакшы образ түзүү максатында өздөрүн бир жакшы жагынан көрсөтүү жагынан азыр кыскача айтканда жанагы өздөрүн жакшы жагынан пиарлоо үчүн каржылап да келишкендер чындык да. Анан кийин ошол каржыланган баягы медиа компаниянын натыйжасында алар бир баатыр бир жакшы жагынан бир элге жардам берген кандай бир эч кимге зыян кылбаган адамдар катары мындай сыпатталып көрсөтүлүп калды да. Анан кийин андай маалыматтар интернет булактарында аябай соц тармактарда көп жарыяланат. Ал эми азыркы жаштар бизде баардыгы ошол интернет менен жакшы тааныш, соц тармактар менен чыгарылган, ал жакта жарыялангандарды окуп турушат, билип турушат. Анан кийин өтө идеалдаштырылгандыктан бир ушундай бир ушундай бир чекке жетти ушул жаштар арасында. Ушул чоң ойзом жада калса, чоң ойзом ушул мыйзамдагы ыруу болсом же ушул крим авторитет болсом жакшы экен, баардыгы сенден коркушат экен, чочулап турушат экен, акчаң көп болот экен дегендей ойлор, түшүнүктөр болуп, анан кийин ушул жаштар арасында ушинтип ойлонуп калган ушундай бир деңгээлге жетип калдык да. Туура эмес түшүнүп э? Туура эмес түшүнүп. Үлгү алып жатышат. Баягы бул ошол айтат, жана айттым го, ошол баягы бул каржыланган медиа компаниялар болуп турду. Ошолордун бир натыйжасы болду да. Ошонун натыйжасында ушундай бир абалга жетип ак менен кара болуп, эгер ошол уюшкан кылмыш топтун мүчөлөрүн, криминалдын дүйнөнүн өкүлдөрү кара болсо, жок, алар ак деген деңгээлге жеттик да. Бул ошол бир баягы өтө идеалдаштырылгандыктан медиа компаниялардын алкагында идеалдаштырылып, алар жөнүндө жакшы нерселер айтылып, жазылып, анан ошонун натыйжасында ушундай болуп калды. Бул өтө чынын айтканда түшүнгөн адамга өтө бир мындай кейиштүү, өкүнүчтүү көрүнүш да. Ал эми сиз айткан ошо кантип тарбиялашыбыз керек деген жакшы жактарга, албетте баягы алардын жаштарга улуулар ошол эле жеткириш керек. Бул кылмыштуу топтун мүчөлөрү ошол бир башкаларды талап тоноо менен, каракчылык менен иш кылаарын, башкалардын укуктарын бузуп, эркиндиктерин чектеп, башкалардын маңдай тер мээнет менен тапкандарын бир коркутуп өркөтүп тартып алыша турганын, бул туура эмес экендигин, баардык мыйзам чегинде болушу керек деген, бул ошол уюшкан кылмыш топтун мүчөсү болуу, криминалдык дүйнөнүн мүчөсү, өкүлү болуу, бул түпкүлүгүндө бул жаман нерсе экенин биз ошол жаштарга жеткиришибиз керек. Улуулар, маалымат бул боюнча балким атайын маалыматтык компаниялар жүрүш керек. Мисалы үчүн эгер мектептерде сабактар учурунда ушул темалар козголо турган болсо, анда дагы чындыгы айтылыш керек. Эч качан эч бир жерде, эч бир өлкөдө, мыйзамдуу цивилдүү өлкөдө бул криминалдык дүйнөнүн өкүлдөрү, кылмышкерлер эч качан бир жакшы болбойт. Жакшы болбойт. Алар кылмышкер. Кылмышкер баягы алабуштун атынан аташ керек дегендей, кылмышкер бул кылмышкер деп айтылыш керек. Жаман иштерди кылып келген, мыйзамсыз иштерди кылып келгендер ошентиш керек. Анан кийин аларды баягы атайлап жүргүзүлгөн маалыматтык компаниянын натыйжасы менен аларды актоо, аларды бир баатыр катары көрсөтүү, аларды жакшы жагынан көрсөтүүгө аракет кылуунун өзү бул чынын айтканда бул аябай мындай жакшы нерсе эмес, жакшы көрүнүш эмес. Бул кайсы бир деңгээлде мен айтат элем, бул трагедиялуу көрүнүш да.
Бул ошолорду мактап жактагандар, актагандар, сөз тигизбей чаң жугузбай ошол мактап актап жактап аткандар деле чын айтканда мындай иштерди кылуу менен абийир табышпайт да. Бул болгону балким мен ойлойм бир убактылуу гана көрүнүш да. А чындыгында биз караны кара, акты ак деп айтышыбыз керек. Ал эми эне катары айтсаңыз, балдарга кантип тарбия бере алабыз? Мына ошол келечегибиз болгон жаштарга кантип жаркын жашоону көрсөтө алабыз? Биз ата-энелер балдарга азыркы мезгилде туура тарбия бере албай атабыз. Себеби дегенде өзүңүздөр көргөндөй, ар бир баланын колунда сотка бар. Илгери биздин убакта сотка жок, телевизор дегенде ата-энебиз койсо көрчүбүз, көрбөсө койбой, насаат акылдарын айтып турушчу да. Балдарым, жаман айтпагыла, уру кылбагыла, жалган сүйлөбөгүлө, кимдин баласы деп мен атыма сөз келтирбегиле деп ата-энебиз тарбиялаган. Биз азыркы убакта эми көп адамдар акылчы болбой эле койчу дешиши да мүмкүн, бирок балдарыбызды чындап келгенде туура эмес тарбиялап атабыз. Телефонду берип коебуз, ийлеп алса карматып коебуз, ошону көргөн балдар туура эмес тарбияга кетип атат. А эгерде мектепке кайрылсак, мектептеги биринчи бешинчи класс деле айтайын, эми сегизинчи класста окуучунун балдары ушул эле жанагы черный крем төбөлдөрүн эмелерин үйрөнүп алып налог салып атат. Ошону деген балдарын налог салып алса, окуй баламды уруп коюптур, алып барып берип кой деп берген ата эне өзү күнөөлүү болуп атат. Ошол жерде бала налог салып атканын билип туруп барып ачыктан ачык чыгарса, биз анда жакшы тарбияга берип кетмекпиз да. Көп эле катачылыктар биздин өзүбүздө, ата-энеде. Ошон үчүн ата-эне балага үйдөн туура тарбия бериш керек. Илгерки кыргыздын салтын, ата бабаларыбызды сөздөрүн, акыл сөздөрүн, сен бул уурудан жаралгансың, жети атаң бар, жети атаңда жети жакшы адамдар өткөн, сен ошонун урпактарысың деген сөздөрдү эч бири айтпайт. Чанда жүзүнөн 10% айтышы мүмкүн, 90% айтпайт. 21-чи кылымдабыз биз деген башка эмеде биз ал койчу 19-чу 20-чи кылымдарды айтпа деген жашоодо келатабыз. Ошон үчүн көбүндө ата-энеде. Бул ачуу чындыкты баардык ата-эне кабыл алышыбыз керек деген сөздү мен да кошумчалагым келип турат. Тилекке каршы бизге бөлүнгөн убакыт ушуну менен соңуна келип жетти. Чынар эжекей, сиздин өзүңүздүн ошол тарттырып жиберген заводуңуз кайра өзүңүздөргө кайтсын деген жакшы тилекти айткым келет. Бир өлкө бир мыйзам болуп жаткандан кийин бул жерде экинчи мыйзам болбого тийиш. Эгерде сиз дагы мына ошондой уюшкан кылмыштуу топтун кандайдыр бир курмандыгы болуп калган болсоңуз, анда атайын кызмат менен кызматташууга чакырабыз. Сиздер менен болгон мен Асель Жаныбекова, кайрадан Көгүлтүр экранда жолукканча аман болуңуз.